Кыздар, урматтуу агайын туугандар, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу айымдар жана мырзалар, мына ошентип Ак-Төбөнүн карды жарылган күз айынын керемет кечинде дагы бир керемет тойго чогулуп турабыз. Эмесе издешпей жүрүп табышкан, ак куудай канат кагышкан, бирине бири жарашып, бирине бири төп келишкен Ыдырыс менен Арукенин үйлөнүү тоюн ачык деп жарыялап коюуга уруксат этиңиздер. Кандай, урматтуу агайын туугандар, өйдө туралы, алакандарды чабалы, алдыңыздарга биздин бактылуу түгөйлөр, таттуу жаштар, Ыдырыс менен Арукени таланттуу ырчы кызыбыз Гүлнара Раймалиеванын коштоосунда мен алдыңыздарга чакырайын. Кол чаап. Мына эми, урматтуу агайын туугандар, мына түндүгүнөн кут түшкөн, жакшылык бакыт бүт түшкөн, Теңир колдоп, кыдыр жылоологон, мына бар тапканын дасторконго коюп, жаштардын тоюна чакырган Арыкбаевдерга дагы бир жолу кол чаап коюңуздар. Эми, урматтуу агайын туугандар, мына тоюбуздун башында мына Ыдырыс менен Арукеге ак тилегин айтып, батасын берсин деген аруу тилек менен мен алдыңыздарга Умай энебизди чакырайын. Кол чаап, кубаттап коюңуздар гана. Умай эне, келиңиз гана. Чоң рахмат. Эми, урматтуу агайын туугандар, орун алыңыздар. Мен эми баарыңыздардын көңүлүңүздөрдү жагымдуу мүнөттөргө бурайын. Эмесе мына Ыдырыс менен Арукенин турмуштук алгачкы документи болгон нике күбөлүгүн тапшыруу аземи болот. Андыктан кол чабуулар менен бул жака жаштардын ата энелерин чакырып алалы. Эмесе куттуктоо сөз Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик каттоо кызматынын никени каттоо секторунун адиси Апешова Махабат Кубанычбековнага берели. Кол чаап коюңуздар, туугандар. Махабат эже, келиңиз.